Милиция кызматкерлери эр-жүрөк аялды таап иликтөө баштады. Баткен областынын Кадамжай районундагы Шат айылынын кире беришинде орнотулган блокпостто жергиликтүү аялга өткөрүлүүдө ызычы салган окуянын видеосу интернетте тарады. Аял эч кимден коркпосун айтып, каалаганыңды чакыр, керек болсо Соронбайды чакыр деп кыйкырып жатканын угууга болот. Баткен областынын областтык ички иштер башкармалынын басма сөз кызматы видеодогу аялды табышканын маалымдады. Окуя өсүздөгү жылдын 12 апрелинде 11:30 Шат айылынын жанындагы блокпостто орун алган деп такташты милициядан. 34 жаштагы Хамелеон айылынын жашоочусу постто турган кызматкерлерди тилдеп өзү олтурган унааны өткөрүүнү талап кылган. Милиция бул факт боюнча иликтөө жүргүзүүдө. Кыргызстан да? Эч вакытта өзбекче тажик эмеспиз. Өзбек тажикстанда келип жашап атабызбы? Кыргыз баары барча отурат жайга. Ондай деп сүйлөбөң эже. Мындай эле өзүң жирип кетип атасың, сартамет жанып чыгат. Мен сизге эч беле деп сүйлөбөй жокмун. Мен сизге сүйлөбөй жок, өзүңүз келип сүйлөп атасыңыз. Мен жанымды чыгарам, жолдо кайчып атам давлениямды көтөрүп. Мен давленияңызды билбейм эже. Сени көтүңө өрт коюра, мен битте телефон кылсам, уктуңбу? Майлы эже, чалың кол. Адресиңди бер, мен түйүңө жетем. Жерден болом мен. Не кылышты энди көрөсүң мени. Болду эже. Нечеген адресиңди бер. Мен сени мага көчөдө карап отурбаймын мен кайна. Түгүнү көтүм турат. Отурам кыргыз кырылып эледим, карап турган. Биттен калып эледим. Ишким демей коет эже, кызылаттуу. Sen kılıp atarsın, sen. Var yok sen kılıp. Kanap duruyorsun, sen kılarsın. Sen göbeği gözden kılıp duruyorsun. Oldu. Yok, kızmantıkta video takılan kerek. Ya boldu. Boldu. Любой şengelim çakır. Ben çakırmayım. Bunu çakırın, любой şengelim. Anda любой Kötü şengelim. ört koyuyorum. Любой çakır. Hoşlan ot koyuyorsun. Ört koyuyorum, çakır. Hoşlan. Kimin de çakırası, çakır dediniz. Gerek olsa Soronbay'dı çakır. Boldu eje, reklama boğunuz gelip öder. Bak, bu YouTube'da yönetmekten ben korkmayayım. Boldu. Bunu cariye kılıyor. Kolumuna geçin. Çöt ört koyacağım. Boldu. Sen erkek emez, kötü gelsin. Çok kançıkların beşmeden gelsin. Erkek kol yapıyorsun. Мексиканын Чиапас штатындагы игуана фермасынын жумушчуларынын бири миңдеген жер жайнаган игуаналарды видеого тартып алган. 2006-жылы негизделген бул фермада учурда 27 миңден ашык жашыл игуаналар байырлап келет. Аларды тамак ашка колдонуу үчүн бак өстүрүшөт. Бул кескелдириктин эти Борбордук Америка жана Мексикада байыртан келе жаткан салттуу азык катары эсептелинет. Социалдык тармакка Глобус дүкөндө тартылган видео тарады. Видеодон милиция кызматкерлери жаш жигитти кармап кетишкенин көрүүгө болот. Ал дүкөндөн азык-түлүк сатып алганын, аны 30 сом үчүн кармап жатышканын айткан. Бишкек шаарынын комендатурасы кармалган жаран уруулукка шектелип жатканын билдирди. 7-Кичи райондо жайгашкан Глобус дүкөнүнөн бүгүн 16:00 чамасында билдирүү түшкөн. Алар уруулук жасаган адамды кармашканын билдирген. Окуя болгон жерге Октябрь районунун ички иштер башкармалынын ыкчам тергөө тобу жөнөтүлгөн деп айтылат маалыматта. Маалым болгондой кармалган жигит товар урдоого шектелип жатат. Болжолдуу маалымат боюнча ал товарлардын бирин чөнтөгүнө салып, бирок кассада көрсөткөн эмес. Эти ал өздөрүнүн иши,
Бүгүн Каракөл шаарында Кара Суу суусуна жеңил унаа түшүп кетип, айдоочусун шаардык кеңештин төрагасы жана 2 тургун суудан алып чыкты. Бул тууралуу Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин Каракөл шаардык бөлүмүнөн билдиришти. Малым болгондой, кырсык саат 17:40 чамасында шаардын Төрөкулов көчөсүнүн Акшаар көчөсүнө өтүүчү көпүрөдө болгон. Көпүрөдөн өтүп жаткан Mercedes-Benz башкарууну жоготуп, сууга кулаган. Айдоочуну Төрөкулов көчөсүнүн жашоочулары жана шаардык кеңештин төрагасы Бакытбек Кыргызалиев алып чыгып тез жардам кызматына өткөрүп беришкен. Айдоочунун буту сынган. Шаардык кеңештин төрагасы Бакытбек Кыргызалиев окуянын чоо жайын айтып берди. Кечки саат 17:40 чамасы болчу. Мен карантиндик посттордогу иштин жүрүшүн карап, кайра Бекташ, Акшаар көчөсү менен кайтып келе жаткам. Акшаардан Төрөкулов көчөсүнө өтө бергенде Кара Суу суусу агып өтөт. Ал жерде чоң көпүрө бар. Ошол көпүрөдө эл көп чогулуп туруптур. Эмне болду экен деп бара калсам, Mercedes-Benz сууга кулап, ошол жердегилер жардам бергиле деп калды. Үстүмдөгү курткамды чечип түшүп, Темурлан жана Кубаныч деген тургундар айдоочуну унаанын ичинен үстүнө алып чыгып калышкан экен. Анан мен да сууга түшүп, карасам айдоочу буту сынганын айтып жатты. Биз 4 адам аны суудан алып чыккыча тез жардам келип калды, салып бердик. Андан кийин коронавирустан улам элге тарагыла, чогулбагыла деп түшүндүрүү сөздөрүмдү айтып жөнөп кеттим. Үйгө киреринде дагы санитардык нормаларды сактап, үй бүлөмдүн, өзүмдүн саламаттыгымдын коопсуздугу үчүн колдорума антисептик колдонуп кирдим. Ал жердеги Кара суунун тереңдиги адамдын белинен келет. Терең суу аккан жер. Негизи унаанын биринчи жагынан көпүрөнүн темири көзүп, экинчи жерине чыгып кеткен. Кудай сакта, ошол үчүн унаа сууга акпай кармалып калган. Айдоочуга темир кирип кетпегенин көрүп кубандым, деди Кыргызалиев. Бишкек шаарында коменданттык саат учурунда ичинде акча салынган терминалды уурдап кеткен шектүүлөр кармалды. Бул факт уруулук беренеси менен катталган болчу. Бишкек шаарында милиция кызматкерлери акча салынган терминалды уурдап кеткен шектүүлөрдү издеп жаткан. Терминалдын ичинде 61.500 сом суммасында акча каражатты болгонун 9 апрелде Борбордун комендатурасы билдирген. Абдрахманов көчөсүндө жайгашкан терминал 6 апрелде түнкү саат 2-де уурдалган. Ал терминал өзү $1,5 миң баланат. Ыкчам тергөө иштеринин жүрүшү менен Свердлов райондук ички иштер башкармалынын криминалдык милициясы тарабынан шектүү катары 1997 жылы туулган, 1990 жылы туулган жана 1991 жылы туулган жарандар кармалды. Алардын ушул сыяктуу башка кылмыштарга тиешеси да текшерилет. Чылым чеккен адамга коронавирус жукса, илдет башкаларга салыштырмалуу татаалыраак өтүшү мүмкүн. Бул тууралуу Россиядагы Бохин атындагы онкологиялык борбордун бөлүм башчысы Владимир Левшин Спутник радиосунун эфиринде билдирди. Чылым чеккен адамдын өпкөсүндө ар кандай оорулар пайда болот. Булар коронавирус жуккан учурдогу бетер козголуп, организмдин вирустун аралышына бир топ тоскоолдуктарды жаратат, деди дарыгер. Ал кошумчалагандай 5-6 жыл чылым чеккен адамда бери дегенде өнөкөт бронхит илдети пайда болот. Бул вирустун пневмонияны козгошуна эң жакшы шарттарды түзүп берет. Буга чейин спирт ичимдиктерин ичкен адамга коронавирус бат жугары тууралуу айтылган. Анда ичимдик иммундук клеткаларды жабыртатып, организмди алсыздандырып коёру айтылган. Кытай бийлиги АКШнын экономикасына терс таасир тийгизген пандемия үчүн жооп бериши керек деп эсептейт өлкөнүн республикачы сенатору Линдси Грэм. Бул тууралуу ал Ньюс маалымат булагынын түз эфиринде айтты. Өз сөзүндө сенатор Кытайдан өч алуу максатында АКШнын аталган өлкөгө болгон карызынын бир бөлүгүн бербей коюуну, ал каражатты экономикага жумшоону сунуш кылды. Пандемия Кытай бийлигинин айынан келип чыкты. Бул Кытайдан келген 3-чү оору, деди Грэм. Буга катар сенатор Кытай Вашингтонго ооруну жайылткан үчүн төлөшү керек деп белгиледи. Бүгүн 13 апрелге карата Кыргызстанда дагы 42 адамдан коронавирус инфекциясы аныкталды. Бул тууралуу эртең мененки онлайн маалымат жыйынында Саламаттыкты сактоо министринин орун басары Нурболот Үсөнбаев билдирди.
Анын айтымында жаңы учурлар Бишкек, Ош шаарында, Чүй, Ош, Жалбат, Нарын, Баткен областарында катталды. Муну менен Кыргызстанда коронавирус жуктургандардын саны 419 адамга жетти. Жаңы катталган бейтаптар Бишкек шаарында 10, Ош областында 9, Ош шаарында 5, Нарын областында 9, Баткен областында 1, Чүй областында 6, Жалбат областында 2.